Абалтадан атпай кыргыз элинде, ат чабылып улак тарткан кезинде, азыр дагы ата салтын улантып, улак болот Карабактын чет кызыл жеринде. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу аламан улак сүйүүчүлөрү жана көк бөрү күйөрмандары! Сиздерди 2025-жылдын 16-январь күнү Баткен районуна караштуу Карабак айыл өкмөтүнүн Чет Кызыл айылынын тургуну Абдилата ажы, неберелери Азирет, Фирдаус, Салихтарга ак бата алуу максатында өткөрүлүп жаткан аламан улакка чакырабыз. Сорундар: 10 конвертте 5000 сомдон, 10 кой, 20 серке, 4 торпок, 5 тай, алтын кур, автоунаа жана акыркы кош сорундар тай менен топоз. Байланыш үчүн телефондор: 0705 21 06 90. Андыктан жалпыңыздарды аламан улакка чакырабыз. Саны сансыз жогода.